сабак. Карыларга жардамын берген балдар кайрымдуу. Карыларды кадырлап, көнгөн балдар кайрымдуу. Саламатсыңарбы балдар? Силер менен кайрадан көрүшүп жатканыма абдан кубанычтамын. Ар дайым улуулардын айтканын угуп, тапшырманы өз убагында аткарып, тил алчак жана кичипейил болгула. Анда эмесе, алипе сабагына даяр болсоңор, сабагыбызды жакшы маанай менен баштайлы. Сабагыбыз көңүлдүү өтсүн. Эле сабак. Балдар, азыр жашынган тамгалар оюнун ойнойлу. Оюндун шарты боюнча гүлдүн артында кайсы тамгалар жашырылганын табышыңар керек. Кана, кайсы тамгалар жашырылган? Таап көргүлөчү. Силер туура таптыңар. Биринчи Ха тамгасы, Же тамгасы, кийин Эн тамгасы, Ы тамгалары жашырылыптыр. Азаматтар, абдан жакшы аракет кылдыңар деп ойлойм. Балдар, бүгүн биздин өтө турган темабыз Е тыбышы жана Е тамгасы. Бүгүн сабакта Е тыбышы жана Е тамгасы менен таанышасыңар. Е тыбышы сөздүн кайсы жеринде айтылганын аныктап, сөздү муунга бөлүп, сүйлөм түзөсүңөр жана текстти окуйсуңар. Келгиле, Е тыбышын туура угуп, үч жолу кайталап айталы. Е. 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 Жакшы. Демек, тыбышты биз оозубуз менен айтып, кулагыбыз менен уктук. Ал эми тамганы көрөбүз, жазабыз, окуйбуз. Бул Е тамгасынын басма түрү. Ал эми бул жазма түрү. Баш тамгасы жана кичине тамгасы. Балдар, Е тыбышын тамга менен белгиледик. Кайталайбыз. Тыбыш тамга менен белгиленет. Тыбыш тамга менен белгиленет. Келгиле, Е тыбышын дагы үч жолу кайталап айтып көрөлү. Е. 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 Балдар, эмнени байкадыңар? Оба, Е тыбышын айтып жатканда, аба тоскоолдукка учурабай айтылды. Демек, Е йоттошкон тамга. Балдар, йоттошкон тамгаларды айтып жатканда, кулагыбызга эки тыбыш угулат. Кана, айтып көрөлүчү. Е. Е. Демек, Е тыбышын айтканда, кулагыбызга Ый, анан Э тыбыш угулду. Балдар, бул чие. Кайталайбыз. Чие. Чие. Эмнени байкадыңар? Азаматсыңар. Чие деген сөздү айтып жатканда кулагыбызга төрт тыбыш угулду. Анткени Е тамгасы эки тыбыш болот. Ый, анан Э. Муну эсибизге сактап калалы. Анда чие деген сөздө 4 тыбыш, 3 тамга, 2 муунга бөлүндү. Биринчи мууну чи, экинчи мууну е. Йоттошкон тамга сөздүн аягында кездешти. Эми талдоо ишин жүргүзөлү. Балдар, бул енот. Баарыбыз жолу кайталайбыз. Енот. Кана, сөздөгү тыбыштарды атагылачы. Кайсы тыбыштар бар экен? Туура. Ый, Э, Н, О, Т тыбыштар бар. Анда бул сөздө 5 тыбыш, 4
тамга бар экен. Эки муунга бөлүндү. Биринчи мууну е, экинчи мууну нот. Е тыбышы сөздүн башында кездешти. Балдар, йоттошкон тамгаларды айтып жатканда кулагыбызга эки тыбыш угулат. Бирок бир тамга менен белгиленет. Мына балдар, биз сөзгө талдоо жүргүздүк. Кийинки сөздөргө да талдоо жүргүзүп көрөлүчү. Бул 42. Баарыбыз чогуу кайталайбыз. 42. 42. Балдар, сөздү айтып жатып, кайсы тыбыштарды уктуңар? Тура. Q, ы, р, г, ы, и, э, к. Демек, бул сөздө канча тыбыш бар экен? Оба. 8 тыбыш, 7 тамга бар. Муунга бөлүп көргүлөчү. Оба, 3 муунга бөлүнөт. Биринчи мууну кыр, экинчи мууну гы, үчүнчү мууну ек. Е тыбышы сөздүн ортосунда кездешти. Демек, балдар, бул жерден силер эмнени байкадыңар? Оба, е тыбышы сөздүн башында, ортосунда, аягында кездешерин билдиңер. Азыр ушул сөздөрдү катыштырып, сүйлөм түзүп көрөлү. Бул сүйлөм 3 сөздөн түзүлдү. Карагыла, биринчи сөз чие. Эми калган сөздү толуктап, сүйлөм түзөлү. Туура, чиенин өңү кызыл. Кайталайбыз. Чиенин өңү кызыл. Ал эми бул сүйлөм 4 сөздөн түзүлдү. Биринчи сөз 42. Эми калган сөздү толуктап сүйлөм түзгүлө. Туура, 42 асманга бийик учту. Кайталайбыз. 42 асманга бийик учту. Демек, балдар, сүйлөм сөздөн түзүлдү. Кайталайбыз. Сүйлөм сөздөн түзүлдү. Сүйлөм сөздөн түзүлдү. Жакшы. Кезекти окууга берели. Чаек, маек, киет, чиет. Жакшы. Азыр, балдар, мен силерге Тайенем деген темадагы чакан текстти окуп берейин. Силер көңүл буруп угуп отургула. Тайенем. Менин тайенем чаекте жашайт. Мен тайенемди жакшы көрөм. Ал мага кызыктуу жомокторду айтып берет. Бүгүн тайенемдин туулган күнү. Мен тайенемдин бетинен өөп, гүлүмдү сундум. Кана, баарыбыз чогуу окуйлук. Тайенем. Менин тайенем чаекте жашайт. Мен тайенемди жакшы көрөм. Ал мага кызыктуу жомокторду айтып берет. Бүгүн тайенемдин туулган күнү. Мен тайенемдин бетинен өөп, гүлүмдү сундум. Жакшы, балдар. Азыр е тамгасын жазуудагы элементке көңүл бургула. Калемсапты оң колго кармайбыз. Жазып жатканда жумушчу сапты колдонобуз. Үстүнкү сызык менен астыңкы сызыкты пайдаланабыз.
Алардан ашып кетпейбиз. Анда абада жазып баштайлы. Балдар, сүрөттөгү сөздөрдү атап, кайсы сөз бул схемага туура келет? Ойлонуп көргүлөчү. Оба, балдар, халат деген сөз туура келди. Азаматсыңар. Мындачы? Бул схемага кайсы сөз туура келет? Кана, балдар? Оба, жылан деген сөз туура келди. Жакшы. Кийинки сүрөттөрдү карагыла. Кайсы сөз? Туура. Эчки деген сөз туура келди. Азаматсыңар, балдар. Балдар, бүгүн сабакта кандай жаңы сөздөрдү билдиңер? Келгиле, сөздөрдүн дубалына көңүл буралы. Бул 42. Бул чие. Бул енот. Жакшы. Силер сөздөрдүн аталышын эсиңерге сактап, кебиңерде колдонуп жүргүлө. Балдар, эми сабагыбызды жыйынтыктап, эсибизге сактайлы. Бүгүн силер е тыбышы жана е тамгасы менен тааныштыңар. Йоттошкон тамга экенин, эки тыбыш бир тамга болорун, сөздүн башында, ортосунда, аягында кездешерин билдиңер. Е тыбышы катышкан сөздөрдү туура атап, муунга бөлдүңөр. Сүйлөм түздүңөр. Сөз, сүйлөмдөрдү окудуңар. Ой жүгүртүүгө карата тапшырманы аткардыңар. Мен силерге ишенем, айтылган нерселерди угуп жетише алдыңар деп. Бул алган билимдерди унутуп калбайлы. Дайыма кайталап туралы. Эле сабак. Балдар, билинбей сабагыбыз таягына чыкты. Көңүл бөлүп отурганыңарга чоң рахмат. Эмки сабакта көрүшкөнчө саламатта болгула.